Эң бактылуу умтулуш учур ошол. Биз медресенин эң биринчи бүтүрүүчүлөрүбүз. 2013-жылы бүтүрүү азем болгон. Ошол эстен кетпейт азыркыга чейин. Устаздар баары, талабалар баары, бизден кийинки окуган балдар баары отуруп, бул медресе, чоң медресе бүткөн, окуу корпус бүтүп, ушу зал, мына чекедеги бөлмө зал болчу. Ошол жерде отуруп баарыбыз, эми Алла мүмкүнчүлүк бериптир да, ошол 65 баладан 10 бала бүткөнбүз. Эми Алланын каалоосу экен. Эми ошол жерде айтканбыз да, өзүм, мен өзүм айткам: балким, сен дагы бир күнү кетип калышың мүмкүн эле, бирок Алла каалаптыр, бүтүрүп атасың, шүгүр, Аллага шүгүр деп. Ыдырыс дамыла баш болуп, баардык устаздар ушул жерде кадимкидей, мындайча айтканда, чын жүрөктөн ыйык кеткен да, машалла. Ошол күн дагы деле эсимде. Менин өзүмдүн жеке оюм боюнча эң бактылуу, эң мындай унутулгус күн ошол деп ойлойм да, бүтүрүү аземи. Эми мындай ар кимге насип кыла бербейт го дейм. Алла насип кылып, ушул жерде катышып калганыбызга шүгүр, альхамдулилля. Ошол эң менин эсимде калган нерсе ушул, унутулгус, эстен кетпей турган нерсе.